Курманайт намазы таңерте 7:30-да башталып, Бишкектин борборундагы эски аянтка миңдеген адамдар чогулду. Айт намазы бардык мусулмандар үчүн ыйык жана милдеттүү нерсе. Ибадат кылууга келгендердин көбү белгиленген убакыттан кыйла эрте чогулуп, орун алып калууга шашылышат. Тартип сакчыларынын айтымында бүгүн эски аянтка чогулгандардын саны 35 миңден ашты. Тынчылык, молчулук, береке алганын барлык жакшылыкты каалайм мусулмандык кылгандарыма. Алланын рахматы жайып бүгүн иншалла баары жакшы болсун. Бүгүн эң улуу күн да. Ошон үчүн ушунча мусулмандар чогулуп иншалла бүгүн майрам да. Алла Таалам баарыбыздын күнөөлөрүбүздү кечирип, тилек дубаларыбызды кабыл кылып, дүйнөдө да ахиретте дагы абийир берип, жүрөктөрүбүздү, жүздөрүбүздү нурлап, түбөлүктү бакыт ийгиликке жеткирсин. Намаздын алдында Кыргызстандын мусулмандарынын муфтии жана башка диний кызматкерлер чогулгандарга Курман айтты мааниси тууралуу айтып берип, Курандан хадистерди окуп жатышты. Андан соң президенттин атынан бардык мусулмандарды куттуктоону анын кеңешчиси Мухаммед Калый Абулгазиев окуп берди. Кылымдарды карыткан уюткулуу элибиздин уңгусун бекемдеп, кайрымдуулукка, ыймандуулукка жана сабырдуулукка чакырат. Быйыл Курман айт билим күнүнө туш келгени өзгөчө белги. Исламдын ыйык китеби Куранда окууга жана билимге өзгөчө көңүл бөлүнгөн. Жаратканыбыз Мухаммед пайгамбарга окуу деп буйрук бергени тегин эмес. Окуу жана билим аркылуу гана адамдардын дилин агартып, жакшылыкты жамандыктан, жарыкты караңгылыктан ажыратып, бейпир турмушка кеңири жол ачаарын туюндурган. Аллаху акбар. Бүгүн Бишкектин эски аянтына намазга келгендердин баары өлкөбүзгө тынчтык жана бакубаттуулук тилеп жатышты. Бул улук күндөрдө, бул Зулхижжа айынын 10 күндүгүндө жасалган жакшы амалдардын баардыгын анын ичинде Арафа күндөгү орозоңуздар, бүгүнкү ыйык күндөрдө кылынып аткан, жасалып аткан жакшы курбандык амалдарыңыздарды Алла Таалам кабыл кылып, ошолордун берекесинен, ошо чалынып аткан курбандыктардын шарапатынан Алла Субханаху ва Таала дүйнө жүзүнө, жалпы мусулмандарга, анын ичинде Кыргызстан элине Аллахым жакшылыктарды, ынтымак биримдикти, берекелерди Аллахым өзү ыраа көрүп тартуулаган болсун деп тилейбиз. Бүгүнкү кылган амалдарыңыздар, курман күнүңүздөр баарыңыздарга мубарек болсун. Айт намазы бүткөндөн кийин да чогулгандар көпкө чейин тарашкан жок. Көбү муфтий менен кол алышып, учурашууга ашыгып жатышты. Тартип сакчыларынын айтымында бүгүнкү намаз учурунда эч кандай коомдук тартип бузуу фактысы катталган жок. Намаз учурунда 2000 ашуу милиция кызматкери коопсуздукту камсыз кылып турду. Акмарал Сабатар, Александр Симонов, НТС.